Урматтуу мекендештер, бүгүнкү 6-майга карата статистикалык маалымат мындай болуп атат. Бир сутка ичинде жалпысынан 14 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан беш, Нарындан үч, Ысык Көл областынан бир, Жалал Абад областынан беш бейтап чыгарылды. Анализдердин баарын толук текшергенден кийин жыйынтыктары терс болуп, мына бүгүнкү күнү жалпы 614 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Бул болсо ошо башынан келаткандан бери дээрлик 70 процентти түзүп атат. Ошол эле учурда бүгүн 6-майга карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясына жугузуп алган жаңы 28 учурун каттап, бүгүнкү күнү дарылоого алдык. Бишкек шаарынан 16 учур болуп атат, Чүй областынан эки учур, Жалал Абад областынан алты, Баткен областынан төрт учур болуп атат. Бул жерден дагы эле айта кетели, ушул 28ден учурунун деген бешөө деген баягы чет жактан келген учурлар болуп атат. Айта кетсек, мына Дубайдан учуп келген баягы жарандарыбыз келген, мекендештерибиз, ошонун ичинен ушу бир учурун жанагы обсервация учурунда текшерип, ошонун баарын баягы медициналык көзөмөл убагында табылды бирөөсү. Мындан тышкары дагы үч студент Ходжент шаарынан, Тажикстандан ошо кайтып келишкен Лейлек районуна. Ошол жерде үчөө дагы жанакындай текшерүүдөн, обсервациядан өтүп аткан маалында деген табылып, бүгүнкү күнү дарылоого алды. Дагы бир студент ушу Душанбе шаарынан окуган экен. Ошол дагы ушу чек арага келип, кайра биздин мекенибизге өтүп келаткан жерден аны дагы обсервация учурунда текшерип, аны дагы ошол COVID-19 вирусу табылгандыктан, биз аны деген көзөмөлгө алып, дарылоого алдык. Бир сутка ичинде дагы Республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасында дагы бир бейтап каза болду. 60 жаштагы, 67 жаштагы аял киши болчу. Бул дагы ошол көптөгөн жана өнөкөт оорулары болгон экен, цирроз печени деп атат, эки тараптуу пневмония болуп, полный органная недостаточность и мээнин шишип кеткендиги болуп, ушул дарылоо аракеттерине карабастан ошо түндө каза болуп калды. Бул киши дагы ошо бир топ убакыттан бери дарыланып келген экен. Февраль айында Национальный фтизиатрия борборунда да дарыланып кетип, мындан тышкары ошо апрель аягынын аяк чендеринде толук Жайыл территориалдык ооруканасында деген ошол жерде дарыланып, ошо дарыланып аткан учурда дагы ошол жерден бир COVID-19 менен жугузуп алган бир жаран менен ошо контакт болуп калган экен, байланышта болуп, кийин баягы жугузуп алгандан кийин эски өнөкөт оорулар да аябай күчөп, бул республикалык ооруканага которулгандан кийин дагы эле ал акыбалы жакшы жагына ообой, ошо кайрадан оорулар өөрчүп, жанакындай кабылдап кетүүгө учурап, акыры ушул медициналык аракеттерге карабастан мына каза болуп калды. Ошентип, жалпы каза болгондордун саны бүгүн 12 кишини түздү. Кыргызстанда жалпысынан тастыкталган COVID-19 инфекциясы жалпы учуру 871ге жетти. Бул Жалал Абад областында 129, Ош областында 169, Ош шаарында 113, Чүй областында 74, Бишкек шаарында 255, Баткен областында 18, Нарын областында 103, Ысык Көл областында 10 учур. Ысык Көл областында мына бүгүнкү күнү акыркы бейтап айыгып чыгарып, азыркы күндө Ысык Көл областында дарыланып аткан оорулар жок. Бир сутка ичинде дагы коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелеринин кызматкерлери төрттү түздү. Баары тең Бишкек шаарынан чыгып атат. Жалпысынан республика боюнча ушу ковид менен ооруп калган медициналык мекемелердин ар тараптуу кызматкерлерине 221 учуру чыгып атат. Бүгүнкү күнү 154 медициналык кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Бул болсо жалпысынан 70 пайызын түзөт. Четинен жумуштарына кайтып келип аткан учур. Бүгүнкү күнү ушу стационарда 245 бейтап бүгүнкү күнү дарыланып жатат. Ошонун ичинен жетөөсү оор абалда туруп атат. Төртөө ушу жандандыруу бөлүмдөрүндө жаткызылган. Орточо оорундукта 60 бейтап бар, канааттандырарлык калыбында турганы 178. Бүгүнкү күнү ошол чыгарылып калган, чыгарылгандардын саны 614 болду. Изилдөөлөр дагы эле уланып жатат. Бүгүнкү күндө 59 490 изилдөө үлгүлөрдү изилдеп, жыйынтыгын чыгарып бердик. Бир сутка ичинде лабораториялык тастыктоолордун саны 1571 болду өткөн суткада. Ошол эле учурда медициналык көзөмөлгө алынып, кароодо турган жактардын саны 3855 киши болду. Буларга дагы толугу менен көзөмөл болуп, карантинде туруп атышат. Ошол эле учурда обсервация болуп жана чек арадан өтүп келген жана биздин тыкыр көзөмөлгө алынган адамдардын саны бүгүнкү күндө 675ти түздү.